28-апрелден баштап Бишкек шаарында эмен дарактарын зыянкечтерге каршы химиялык дарылоо иштери башталды. Өсүмдүктөрдү химиялаштыруу, коргоо жана карантин департаменти менен Бишкек Жашыл курулуш муниципалдык ишканасынан 13 адис жана 5 даана трактор, ага чиркелген уу чачуучу аппараттар тартылды. Химиялык иш-чаралар шаардын жашыл аймактарды коргоо, дарактардын зыянкечтерден жабыркашына жол бербөө максатында жүргүзүлүүдө. Дарылоо иштери түнкү убакытта жүргүзүлөт. Адамдарга, жаныбарларга жана пайдалуу курт-кумурскаларга коопсуз болгон препараттар колдонулат. Бирок ошол эле кезде өзгөчө химиялык заттарга сезгичтиги жогору болгон адамдар дарылоо жүргүзүлүп жаткан аймактарда убактылуу жүрбөөнү жана коопсуздук талаптарын сактаганы жакшы болот.